Арыбаңыздар, Айкөлүм Манас атамдын кайын журту, Канике энемдин ата журту, кадырлуу кан куда, тажик эли, терең урматтоо менен сиздерге кайрылам. Карасак, Адам атадан тамырыбыз бир, тарыхта деле ата бабаларыбыз урушпаптыр деле эч бир. Бүгүн келише албай келебиз, чек араны чечише албай келебиз. Кымбаттуу тажик эли, келиңиздер, ынтымакка келели. Келечекте урпактарга жерибизди тынч өткөрүп берели. Ачуу душман, акыл дос дейт, баардык ишти акыл менен чечели. Сабырдын түбү сары алтын дейт, бул ишти да сабыр менен чечели. Ушундай кыйын күндөрдө ынтымакка келели. Төртөө биримдүү болсо, төбөдөгүнү алат дейт, алтоо ырксыз болсо, алдындагысын алдырат дейт. Азыр бизге ынтымак аба менен суудай керек. Урушуп талаша берсек, зыяндан башка пайда бербейт. Болгону өсүп келе жаткан урпактарга терс тарбия беребиз. Келечекте урпактарыбыз кырчылдашып, согушуп турса, жакшы эмес. Бейкүнөө курман болгон баатырларга обал, жетим калган балдарына обал, жесир калган аялына обал. Тирүүлүктө өлбөчүдөй жашайт экенбиз, өлгөндө жашабагандай эле өтүп кетет экенбиз. О дүйнөгө барганда Жараткан тажик менен кыргыздан кантип согуштуңар деп сурабайт, кандай бири бириңе сооптуу иш кылдыңар деп сурайт. Андыктан сыйлашалы, ынтымакты сактайлы. Кайрадан кыз алышып, кыз беришип, талаш жерди жээндерге тартуулайлы. Ошентсек, ким кыргыз, ким тажик, баардыгы бактылуу жашабайбы? Эгерде эки элдин ынтымагы кан менен эле токтойт десеңиздер, кагылайындар, курмандыгыңар деле болуп берейин. Ынтымакты сактайлы. Сиздерде да баатыр уулдар бар, бизде да баатыр уулдар бар. Ошолор эл жерге иштесе жакшы эмеспи, ушундай согушта курман болгучакты? Кандай бейиш, кандай кооз жерибиз бар, тажик туугандар, кыргызым. Ушундай жерди эки кошуна эл талашып, кырылышып атып, башка бирөөнү тарттырып ийсе, илгерки ата бабаларыбызга мындан өткөн уят болбосо керек. Кудайдын алдында да кантип жооп беребиз? Ынтымакка келели, эсибизге келели, туугандар. Урматым менен, кыргыздын уулу. Тажик тилин билген кыргыз бир туугандарым, кыргыз тилин билген тажик туугандар, тажик туугандарга сөзмө сөз которуп берип койсоңуздар, чын жүрөктөн рахмат.